Элитстрой Сити жоопкерчилиги чектелген курулуш компаниясы Кыргызстандагы ири курулуш компаниялардын бири. 10 жылдан ашуун убакыттан бери калкка сапаттуу кызмат көрсөткөн компания Ош жана Бишкек шаарларында 50дөн ашуун ири долбоорлорду ишке ашырышкан. Эсеп бөлүмү, өндүрүштүк техникалык бөлүм, кардарлар менен иштөө бөлүмдөрүндө мыкты даскан адистер батир алууга келген кардарлар үчүн кызматтарын көрсөтүшөт. Азыр экинчи кабатынан чыгып калдык. 2020-жылы буюрса, элге тапшырып беребиз. Курулуш компаниясынын Ош шаарындагы учурда иштеп жаткан кеңсесинде 40тан ашуун кызматкерлер эмгектенет. Өндүрүштүк техникалык бөлүмдө жумуш көбөйгөндүктөн, инженер техникалык кызматкерлердин саны да өскөн. Мен мына ушул Элитстрой Сити курулуш компаниясына келип иштегениме быйыл 4 жылдын жүзү болуп атат. Мына ушу акыркы 4 жылда мен ушул Элитстрой Сити компаниясында өндүрүштүк техникалык бөлүмдүн башчысы катары иштеп, акыркы 4 жылда аткарылган иштер боюнча айта турган болсом, мына ушу мамлекеттик мыйзамдардын, токтомдордун, мына шаар куруу регламенти, курулуш нормаларынан чыкпай контролдоп, ушул жерде курулуштарды ишти кылып келатам. Мына, кудайга шүгүр, бүгүнкү күнгө бизде инженер техникалык кызматкерлердин саны жети сегиз болуп атат, мен өзүм кошулуп. Бизде бүгүнкү күндө главный инженерибиз бар, өндүрүштүк бөлүмүнүн башчысы болуп мен иштеп атам. Анан инженер технадзорубуз бар, өзүбүздүн мына ички менчик объектилерибиз үчүн. Биз частный домдорду курабыз, себеби мамлекеттик объектилерден тышкары. Кудайга шүгүр, мамлекеттик объектилерден дагы куру калбастан, акыркы 4 жылда 2016-жылы биз мына Баткен облусуна караштуу Чарбак погранзаставасын бүтүрдүк, тендерден утуп алып. Анан кийин мына Мегаком компаниясынын офисин бүтүрүп бердик Ош шаарындагы. Анан мына Государственная служба по контролю наркотиков деп управлениянын офисин бүтүрдүк, мына түндүк түштүк регион боюнча. Мына бүгүнкү күндө дагы биздин компания кур эмес, мына основной мындай стратегический объектилер тендерден катышып алып, мына Эркештам рентген курулуштарыны таможнянын, федеральный таможенный служба менен тендерден алып, ал объектини ийгиликтүү тапшырдык быйыл. Мына Нарын областына караштуу Торугарт рентген курулушуну, ошол таможня, аны дагы ийгиликтүү быйыл бүтүрүп тапшырдык. Элит Строй Сити курулуш компаниясы бир гана көп кабаттуу үйлөрдү куруу менен гана чектелбеген. Мамлекеттик объектилерди курууну колго алган компания аркылуу Жалал Абад шаарында ички иштер башкармалыгынын 100 батирлүү көп кабаттуу үйүнүн курулушу бүткөрүлгөн. Мындан сырткары Ош шаарында да бир нече мамлекеттин карамагына кирген объектилердин курулушу бүткөн. Ага Ош мамлекеттик университетинин кыргыз кытай факультетинин курулушу да кирет. Эл аралык келишимдер менен да иш алып барган Элит Строй Сити компаниясы Торугарт кыргыз кытай көзөмөл өткөрүү жайынын да курулушун колго алган. Элстрой Сити курулуш компаниясы 2008-жылы мамлекеттик каттоодон өткөн. Ошондон бери Кыргызстанга, Ош шаарына, айрыкча Ош шаарында жалпы калкка, журтка кызмат көрсөтүп келатат. Айрыкча басымдуу бөлүгү бул Кыргыз Республикасынын түштүк аймагында жумуш алып барат. Азыркы учурда Ош шаарынын үч бөлүгүндө, Ош шаарынын борбордук бөлүктөрүндө үч объектибиз бар. Үч объектини куруп атабыз, көп кабаттуу, 12 этаж. Ошол курулуштар жүрүп атат. Алардын баардыгына сапатын аябай эң биринчи учурда сапатына көңүл буруудабыз. Себеби ал көп кабаттуу үйдөн жарым кылым, бир кылым тура турган үйлөр, алардын сапатына эң биринчи деңгээлде көңүл сапатына бурулууда. Андан сырткары ал үйлөрдө баардык шарттар түзүлгөн. Аткарылган жумуштар муну менен гана токтоп калган жок. Аталган курулуш компаниясы куруп жаткан сапаттуу үйлөргө кызыгып келген кардарлардын кадамы үзүлбөй турган кези. Ар бир келген кардарга батир алуунун ыңгайлуу жолдору, сунуштар, кеңештер берилет. 2014-жылдан бери сатуу бөлүмүн жетектеп келем. Ушул убакка чейинки көрсөтүлгөн бул тажрыйбабыздын негизинде ар кандай кардарлар менен иштешип келебиз. Ар кандай адамдар, ар кандай кишилер келип бизден үй алышат, ар кандай шарттары болот бул элдердин. Болушунча биздин компания ушул элдерге. Ыңгайлуу шартта төлөмдөрүнү жеңилдетип бергенге аракет кылабыз болушунча. Себеби ар кандай сатып алуучулар болот бизде. Көбүнчө жанагындай Россияда иштегендер, алардын айлыктары ар кандай задержка болуп калат, кээде чозулуп калат айлыктары, иштен ишке которулган учурларда бир айлыгын ала албай калышат. Ошондой учурларда көпчүлүгү ойлонушат экен, ай сайын биз төлөй албай калабыз деп. Көпчүлүк ойлойт экен, бул кредит сымал депчи. Төлөнбөй калса, убагынан өтүп кеткен болсо, пеня кошулуп калат же болбосо процент төлөп калабыз деп. Жок, андай нерсе жок бизде. Биз болушунча ушул элдерге жакшы, ыңгайлуу шарттарды түзүп бергенге аракет кылабыз. Себеби кээ ушул айлыктары кармалып калышы мүмкүн, кээ акча тапкан акчалары сезонный болуп калышы мүмкүн. Сезонный деген учурда, мисалы, дыйканчылык кылган болсо, алма бышат, күзүндөсү бышат. Күзүндөсү бышкандан кийин же болбосо мал, кой болсо, аларды дагы семиргенде, өзүнүн убактысында кымбаттаган учурларда сатабыз деп бизден неме болуп калышат да, суранып калышат да. Ошол учурларда көпчүлүк ойлошот, ай сайын сөзсүз төлөш керек депчи же болбосо квартал сайын сөзсүз төлөш керек деп. Жок, биз болушунча аларга жеңилдиктерди көргөзүп, мисалы, ошол күзгү түшүмдө көбүрөөк сумманы көрсөтүп, төлөмдөр график учурларындачы, андан сырткары ушул түшүм бышканда же болбосо кээ ишкерлерибиз бизде сезонный иштер болуп калат. Ошондой учурларда дагы ошол сезон учурларына бир аз көбүрөөк сумманы көргөзүп, болушунча жөнөкөй айларда биз азыраак суммадан көргөзүп, болушунча жеңилдетилген шарттарды карап беребиз. Ошол андан сырткары болушунча ар бир кардарга өзгөчө мамиле кылабыз, өзгөчө шарттарды түзүп беребиз, жеңилдиктерди түзүп беребиз, скидкаларды кылып беребиз. Анан көрсөтүлгөн суммадан шартына жараша, мисалы үчүн, көбүрөөк сумма төлөй турган болсо башында, баштапкы төлөмүнү, анда биз баасын бир аз төмөндөтүп беребиз. Андан сырткары бизде бул компанияда ушул убакка чейин көптөгөн үйлөрүбүздү куруп тапшырып бердик. Ушул убакка чейин эч ким бизге баягындай арыз доосу менен келип кайрылышкан жок. Кудайга шүгүр, баарысы ыраазы болушуп, үйлөрүндө жашап атышат. Баардыгы жакшы отзывдарды беришип, бизге жакшы ой пикирлерин калтырышып, бизди дайыма сунуштап келишет өздөрүнүн туугандарына, тааныштарына. Төлөмдүн, мисалы, бизде курулуп жаткан үйлөрүбүзгө 2 жылга чейин, тагыраак айтканда, 1 жылдан 3 жылга чейин бөлүп төлөө, пайызсыз бөлүп төлөөгө беребиз бул курулуп жаткан үйлөргө. Ал эми курулуп бүткөн үйлөргө дагы 6 айдан 1 жылга чейинки убакытта төлөй турган шарттарыбыз бар. Бул үйлөрдүн сапатына көңүл бурабыз, себеби бул үйлөрүбүз көп жылдап тура турган үйлөр. Андан сырткары жакынкы ушул айлардын ичинде Юго Восток кичи районунда дагы бир 108 квартиралуу үйүбүздү тапшырып бердик элдерге. Буюрса, жакынкы 2 айдын ичинде уже документтерин бере баштайбыз элдерге. Назгүл Калыкбаеванын кубанычында чек жок. Ал Ош шаарынын борборунан Элит Строй Сити компаниясы курган эки бөлмөлүү батирди сатып алган. Россияда миграцияда жүргөн Назгүл айым батирин ыңгайлуу келишим шартта алган кардарлардын бири. Үйдүн планировкалары, үйдүн ыңгайлуу, аябай шарттары жакшы экен, кенен. Башка курулуштарга караганда мен ушул компанияны жактырып, үйлөрүнүн шарттарын, ыңгайларына мага жаккан жагы ошол болду. Ошон үчүн мен ушул компания менен, ушул компаниядан үй алдым. Элит Строй Сити курулуш компаниясынан үй алганга сиздерди сунуштайм. Аябай ыңгайлуу, шарттары жакшы, мага жакты, сиздерге да жагат деп ойлойм. Ийгиликтердин бири катары Ош шаарында алты кабаттан турган төрт үй да кирет. Жаңы үйдүн курулушу шаардыктар үчүн ыңгайлуу комплекске айланган. Моторная көчөсүндө жайгашкан Жаңы жашоо турак жай комплексинде жашоочулар үчүн бардык шарттар бар. Балдар ойноочу аянтча, автоунаа коюуга шарттар толугу менен камсыздалган. Бул жердеги көп кабаттуу үйлөрдөн батир сатып алган жашоочулар да ыраазы. Мен алган эң жакшы үйлөр мына ушул үйдөн. Мен домдон үй алганмын, баардык условиясы бар, үй ичи ысык. Мына биз уже төгүп бүткөлү болдук, аз калды, төгүп жатабыз. Бекжан баш болгон эң жакшы кадрлар экен, адамгерчиликтүү, кирсең кабыл алат. Өзүң оюдагыдай үй кылып аласың. Кымбаттуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, мен ушул Элит Строй Сити компаниясынан үй алганмын. Аябай шарты жакшы. Келериңер менен отоплениясы, жылуулугу болот, суу бар, свет бар, постоянно газ болот сразу. Жакшы экен, аябай жылуу, шарты аябай жакшы. Еще баасы дагы арзан. Үйдүн ичи да жылуу, ушундай жакшы түшкөн үйлөрдүн бири экен да. Аябай жакшы көрүп алдым эле, кандай болор экен деп, бирок өтө жакшы экен. Мына бир жыл кыштадым мен жаңы түшкөн мына Элит Строй Сити үйүнөн үй алып. Жакшы үй экен, келип алгыла. Ал эми азыркы тапта Элит Строй Сити курулуш компаниясы тарабынан Ош шаарында үч көп кабаттуу үйдүн курулушу жүрүп жаткан жери. Алардын бири Оштогу Алиев көчөсүндө жайгашып, 10 кабаттуу үйдүн курулушу баштапкы баскычында жүрүп жатат. Ошондой эле курулуш иштери Ленин көчөсүндө 30%га жакындап калган. 10 кабаттуу үйдүн курулушуна жалпы 20дан ашуун жумушчулар иштеп жаткан кези. Элит Строй Сити курулуш компаниясынан келишим баадагы сапаттуу үйлөрдү сатып алууну кааласаңыз, анда сиз Ош шаарынын Моторная көчөсү номер 2А жана экинчи дарек Алиев жана Ломоносов көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан кеңселердин сатуу бөлүмүнө кайрылсаңыздар болот.